Нью Йоркто жашаган кыргыз повардан дагы бир күн. Ар жуманын дүйшөмбүсүндө мен эртең менен туруп, бир үй бүлөнүн бир жумалык кечки тамактарын жасаганы шаардан тышкары сапар аламын. Өзүңөр көргөндөй эле, мен тамак жасаганда дагы жасанып барамын, анткени мага айырмасы жок. Шаардын метродон бир пересадка кылып, региондук поездге отуруп, андан ары такси менен жетемин. Бир тарапка божомолдоп, 2 сааттай жол жүрөмүн. Келе калып, бандана менен фартукту кийип, даярданып баштаймын. Мен тамактарды бири бирден эмес, баарын бир убакта жасаганды жакшы көрөмүн, анткени мээм ушундай ой жүгүртөт. Ошол эле убакытта дүйнөлүк саясий же биздин кыргыз подкасттарды угамын, кээде сериал дагы көрөмүн. Бүгүнкү меню: духовкада бышырылган эт, картошка менен ашкабак менен фарш толтурулган перец, шпинат менен паста жана жаңгак кошулган жашылча жемиш салат. Аны бүтүрүп, баарын жууп тазалап, бекетке чейин такси чакырып, ошол эле маршрут менен кайра үйүмө барамын. Ошо. Кандай суроо?